Мынакей, номер 1 Умурага чолпонго Өзгөндөн легендарлуу палбаныбыз Манас Ниязов, кол чабыңыздар. Жакшы калат айтып калып. Ассаламу алейкум, туугандар. Мына аябай той болуп атат. Ушундай тойлор Кыргызстаныбызда көп болсун, тынчтык болсун. Ушул той тынч аман, эсен аман таза өтсүн. Ар ким палбандар үйүнө эсен аман жетип алсын. Ушундай тойлор көп болсун. Амин. Байыш, мынакей, кол чабып коюңуздар. Бул Байыш палбан. Амин. Ушу той аябай жакшы өтүп атат. Ушундай той ар бирибизге насип кылсын. Ошо ажы, чобак ажыбыздай балдар, чобак ажыбыздай акабыз ар бирибизге насип кылсын. Биздин балдарыбыз ошо ажы акабыздай болсун. Ушу мен дагы ниет кылып койдум эле чубак деп. Ошо менин балам дагы ошо ажыкадай болсунчу. Бир сүйлөп коеюн, ака. Жок. Каракулжадан келип, азыркы бала мен апамы мени уруп согуп алып атат, ака. Мына нормальный бала. Улар менен чеччи. Мына судьялар көрүп турат. Мен атымы мингизген атым, мынан мен таза салган улагым уруп атып алып койду, ака. Мына менен чеччи. Мына судьялар көрүп турат. Мен жүгөрүп бергиле. Аны чечип. Мен Каракулжадан келип. Машинага чыкпаса. Туяктардын даңканы туман кылат арканы, кака тийсе быркырап таштын чыгат талканы. Ортекедей түйүлүп, ороктой мойну ийилип, аршын керет аргымак атылган октой жүгүрүп, бүркүт сымал чеңгели бул кыргыздын шерлери, Бодак тепкен шуңкардай жерден улак кеңгери, сүрөнгө алып эл кирди, жигитке кубат дем кирди, эринен ыргып казанган ай улагы менен тең кирди. Ортодо экөө жанашып, түртүшөт намыс талашып, кимиси илип кетет деп күйөрман карайт жанашып, камчыны кырча тиштерип, айла амал изденип, кырчылдашкан эрлерди кыргыздар сүрөйт күч берип, бабадан алган көкбөрү баатырлыктын мектеби, көкбөрү болуп кетпейли көз арткан жонун өздөрү, ыйык тизген ат жалын ырдап бүтпөс дастаны, ат ойноткон кыргыздар Азиянын арстаны. Ассаламу алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейчи каналынын катталуучулары. Бүгүн 22 январь 2022 жыл. Дүйнөнү даңазалаган, дүйнөгө таанымал аалым Чубак ажы устазыбыздын элесине арналган бүгүн чоң аламан улак ушул жерде болмокчу. Сиздерге бүгүнкү улактардан жалаң алынган байгелерге кимдер жетишти, мына ошолордон сиздерге үзүндү кылып көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Биз менен чогуу туруңуздар. Даңгал кол менен алып атат. Ушунун эки ягынан байлап, могун чыгарып атасыңар, мээнетин кетирип. Мына эркекче чабайлы. Мына киши кол менен алды эле, Айбек. Ушунуку мына могун чыгардыңар да. Бешөөнү байладың. Куйругунан байлайын деп атасыңар, айланып болуп атат да өзү. Абдулла, эч кимди кесе эмеспи? Айбекти кесе, а? Айбек, чыда. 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 Абдулла, кимдики? Абдулла, кимдики айтчы сен? Мына Нурбек аны кесе. Сен түшө койчу. Бешесе жаткан. 15, Нурбектики тай. Мынакей, тай. Ошонун үстүнө биякта мына Чубак таксырдын баласы Нурбек. Абдулла, бери келчи. Кана, Абдулла. Ассалому алейкум, калайкал. Мына Нуркалды жакшы тамаша болуп атат, тамашасы жакшы болуп атат. Ушу чубак алыбыз таксыр, жаткан жери жайлуу болсун, окуган курандар сооп болсун, эксендар кабыл болсун. Беш Мажит деген кишинин аты экен, Мажит таксырдын аты экен. Аты эмне? Көк. Мынакей, Беш ағаштан Мажит аканын аты экен, Көк. Карабоз. Карабоз деген аты экен, мына Беш ағаштан Мажит акабыздын аты экен. Карабоз деген ат. Бир тай 5000 сом. Жолу алдына алып келип таштагыла. 1000 доллар бир тайга. Караматтан Кушбактардын немесинен, фондунан. Жол алып келип таштагыла, 1000 доллар. Эй, алып келип таштагандан кийин сайлат, алып келген эмес. Таза неме келгенден сайлат 1000 доллар. Ошону сай бере атканда ошо Кылыч брат өзү бир эки каалоосу бар экен, сүйлөп койсун. Ассаламу алейкум, урматтуу меймандар. Ажы да жаткан жери жайлуу болсун. Ошол окулган курандардын сообу тийсин, жайы жаннаттан болсун. Биз дагы ушу ажы арбагын сыйлап, бир азыраак кошумча ыстап келдик эле. Ошону сайып коелу деп ниет кылып аттык эле. Ушул тамаша жакшы, тынч өтүп кетсин ажы акабыздын. Рахмат. Эй, баламдар! Мына элдин назарынан этип таза чапкан аракет кылгыла. Бул саргы жаган өмүрүн атып турган. Азыр мына ортого келип түшөт. Улак түшкөндөн кийин анан алып чыгып таштаган 1000 доллар. Рахмат. Кол чабыңыздар ушул таксырыбызга, меймандар, мынакей. Ажакабыздын арбагын сыйлап 1000 доллар алып келип сайлат. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Мынакей, Правдадан Назир палвандын баласы Бакыт палван, мынакей. Болду. Мен алайын бак. Бакыт мен алып атат. Мына карабы? Менин досум дагы. 17. Bismillahirrahmanirrahim. Түшө, үстүндөгүлөр, түш. Үстүндөгүлөр. Алыста машина, мынакей, машина экен, Ланес. Ошон үчүн балдар кайрат менен жүрүш керек да, балдар. Бакыт. Экөөбүз калап эле кайтып кой. Ассаламу алейкум. Ат жылба деп, ат жылба. Биринчиден заманыбыз тынч болсун, эл журт аман болсун. Эл журттун катарында ушу ажаканын эл арнап, бөлөлөр улак берип атат, үйлөрүндө тойлор болсун, тынччылык, аманчылык болсун. Үстүнө 5000 сом. Автомашина Ланос, үстүнө 5000 сом. Мынакей. Базар коргонбу, ким бу? Бак. Ланос, Ланос. Правдабы? Эй, жылба бияка, эй! Эй, жылба бияка, эй! Ва. Ланос. 5000 берип коюңуз. Эй, жылба бияка, эй! Бакы. Баркыдан Кырчал айылынан келген Имам таксырдын атынан 5000 сом үстүнө, мынакей, кабыл алып коюңуз да. Астындагы ат Ачыдан Мукаш ажынын аты. Палвандар, улак жерге түшкөн болсо, алып чыгып таштап 1000 доллар аласың. Таза чыккыла. Карабарттан Кылыч таксырдын атынан 1000 доллар. Эй, сүрбө, сүрбө, эй! Таза берип бер. Бул 2000 сом менен болуп калды. 5000иң бер. Москвадан келип. Жок, эми укам сени тааныйбыз го. Просто эми калыстар эметсин дедик. Мынакей, 5000 сом. Москвадан келди ушул бала. Булагы. Ассаламу алейкум. Кыргыз элим. Ушунча чогултуп элди улак берип аткан экен. Устазыбыз Чубак ажыга жаткан жери жайлуу болсун, топурагы толку болсун, караңгы дүйнөсү жарык болгон болсун. Ушу Бизге насип кылган экен. Мен ашып кетти. Шерик балбан мынаке Москвадан келди, бирок таза чабат бул балдар. Мына чын балдар, э, палвандар адам түшүрбөй, жипке салбай, тээкке салбай, таза алып чыкканың 1000 доллар аласың. Э, эмне жерге таштаттың, э, Тынар ака, э? Кач, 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 качандар, келгендер. Ака, кел. Э, мынау 1000 доллар Карамактан кымбат балуанга эсеп болду. Таза алды. Э, ошо беттен мына бетке келгенде жыгылды. Э, ошо жерге түштү. Эми ошондон ушунга келген мына чоң жыйынды эсеп кылыш керек болду. Мынаке 1000 доллар Карамактан келген кымбат балуан. 1000 доллардын үстүндө Абол Канат Союз таксырларынын атынан дагы 5000 сом. Полоттуктарына да кымбат сүйлөп койгон. Ассаламу алейкум. Урматтуу кыргыз элим, туугандар. Арген. Мына мусулманда ушу Орто Азия боюнча номер 1 Чубак ажыбыздын элесине арналган ушул ашы берилип атат. Жаткан жери жайлаттан болсун. Ушунча элдин ыраазычылыгы, ушунча дубасы тийсин. Артынан ушунча эл баарыбыз мусулман болуп, беш убакыт намаз менен бейишке кирип кетели, кыргыз элим. Жакшы өтсүн, тынч өтүп кетели. Эч жамандык болбосун. Омин, тынч өтүп кетсин. Кымбат, кымбат. Мына жанагынын үстүндө 5000. 1000 доллар. Таксыр, бияка чудап коюңуз. О, акеңе бияка чудап коюңуз, мынаке. Ассаламу алейкум. Жакыныраак чудап коюңуз. Кымбат. Кымбат. Жылба келет. Ооба, алдыраак чудап коюңузчу. Ооба, алдыраак чудап коюңуз. Кымбат. Кымбат, сорулган, сорулган. Мынаке. 1000 доллар канча коюңуздар, Карамарттан кымбат болгон. Кымбат болгон азамат. Эми түшүнө келе, ылдый карап. Ылдый карап түшүнө келе. Кымбат, кымбат, кымбат. Кечирээк жолго коюш, айдай берсин. Түшүнө келе калган. Жок, чүгүр уруп кетти да. Арген, чык, арген. Кача, кача бе, Арген. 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 Бүгүн Караматтын балбандары сериал кылып, а? Чүрө, чүрө. Алыга, экинчиси. Насип болсун, насип болсун. Бисмилла. Бисмилла. Эми. Арген, чай. Чай экен мынакы. Караматтан Арген балбан экинчи барасын алып атат мынакей, экинчи орунда. О, үстүнө 5000 бар. Арген менен Кымбат менин жанымда эле жаткан бүгүн экөө. Жок, ал берди. Алабукадан Ырыскул аканын атынан, Ырыскул аканын атынан 5000 сом үстүнө Арген. Бир тай 5000 сом. Кол чаап коюңуздар мынакей, эң жаш балбандардын бири ушул. Арген, Арген. Арген сүйлөп. Дагы бир жолу ассаламу алейкум, кыргыз элим. Эмне дейсиз? Алла ыраазы болсун сиздерге. Көрмөн менен улак өтө зор, өтө ширин өтө сиздер менен биз адамбыз. Элден чыксак айбандык деген сөз бар го. Ошол эмне дейсиз? Улак өтө таза өтүп атат. Жалган чын уруп эле. Умид. Рахмат. Кандай эпиңизде? Рахмат эми, сордуңар. Эми Айда укам, айда. Урматтуу коноктор, аксакалдар, меймандар, биз азыр сөздү ушу биздин аалымыбыз Чубак таксырдын жакын саналаш досу, эң жакын досторунун бири. Алдыңыздарга мынакей кечээ жакында 2-3 күн болду умрадан келгенине. Молдожош таксыр мына келип отурат. Молдожош таксыр, келиңиз, экөөбүз каалоо тилек айталы. Чубак таксырдын эң жакын саналаш досу ушул киши мынакей. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, кыргыз журтчулугу, бүткүл мусулмандар, баардыгыңыздарга Кудай Тааламдын жакшылыктары болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга хамд саламдар болсун. Өлгөндөн кийин дагы ушул аркасынан ушул кылган ихсандардын баардыгы кабыл болсун. Ушул жерлерден бүт сабак болсун. Элдердин баардыгы бири бири менен ынтымакчылыкта, мамлекетибиз бүтүнчүлүктө, тынччылыкта Кудай Таалам өмүр сүрүп, баардыгыбыз бейиште бирге болушту Кудай Таалам насип кылган болсун. Роббана тақаббал минна иннака антас самиул алим ва туб алейна иннака антат таввабур рахим. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله تعالى. Айбек палван кандай экен? Айбек боец. Мынаке Кызылайдан Айбек палван. Кел, Айбек, бияка чыгып. Качта? Чулкула. Аты калмапты. Айбек палван, түш. Чык. Болду, болду. Эй, нары айтыңдар. Болду. Кызыл шабиттен ал. Айбек, кызылдан ал. Санчо. Кызылайдан Айбек палвандын соруму 100 доллар. Еще үстүнө 11 миң. Молодец, Айбек. 11 миң. Жалал-Абад областынан 90-жылкы достор биримдиги бар экен, ошолордун атынан 11 миң сом, анан 100 доллар. Молодец, Айбек. Кызылайдан Айбек палван. Ассаламу алейкум, алыс жакынан келген туугандар. Жакшылык кылыңдар. Ушундай убакта боло берсин. Азап болгондон көп көп. Рахмат. Мынакей чыгарууга. Сен бакыт. Бүгүн бир бала бар. Айда кылайм, айда. Айда кылайм, мындай карап чыга. Айбек, ылдый чыга. Айда алды. Базар кургандын палваны Кызыл Өңгөрдүн колуна Шады палван. Сөйт айландырып коесуң. Бисмилла деп алып чыкты Сейит ака. Нечелеген өзү. Алар эми Шады. Каламдан тосмалды. 100 доллар. 100 доллар үстүнө мына Абдулла таксырдан. Чоң баласы. Атын салбай турсаң. Номер 33 экен. Шады. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Мына ушу белгилүү болгон өзүбүздүн Чубак акабыздын эскерип берип атышат. Жаткан жери жайлуу болсун. Ким не тилек кылса, тилектери ишке ашсын. Амин. Шады палванга канча коебуз? Мынакей 100 доллар. Үстүнө 5000. Мынакей. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, куш келипсиздер. Ажаканын улагы өтө сонун болуп атат. Эй! Алла Таала жаткан жерин жайлуу кылган болсун. Ким кандай максат ойлор менен ихсан кылып аткан болсо, Алла Таала ошо ихсандарды кабыл кылган болсун. Амин. Ат кайсы ат? Мөкенден Жаки деген ажынын аты. Жаки болса, Ажака. Рахмат, астында көгөт, Мөкенде Жаки таксырдын аты. Чүлегинен болду. Шады, ылдый, чүлө өчүп. Конверттин ичинде 100 доллар. Шады палван Кызылын күрдөн, Базар коргондон Шады палван. Палвандар өйдө айда. Сатууга келчи мына жака. Каңгырат экен жеттим. Базар коргондон, Чикаловдон Санчо. Бердибек Санчо эмес, бул башка Санчо. Димаш ажынын Араб деген аты менен мынакей. 100 доллар экен мынакей. 34. Санчо? Эки болсо широп, а? Ассаламу алейкум, меймандар, хуш келипсиңер. Мына ажекабыздын кулагы дагы жакшы болуп атат. Ушу чубак ажынын жаткан жери жайлуу болсун. Кыргызстандагы ушундай аалымдар чыксын. Амин. Үстүнө кошумчасы бар экен. Нургал акаңдын атынан дагы 5000 сом. Азамат мынакей. Нургал таксырдын жээнинин аты экен. Араб деген аты экен кличкасы. Айдан болду. Айдан. Урматтуу мекендештер, урматтуу ушу Жалал Абад түштүктүн туугандары, биз мынакей Талас областынан келдик элек, силердин тамашаңарды көрөйүн деп атайын ниет кылып келгенбиз. Ушу Чубак ажы элибиздин жылдыгына Куран окутуп аткан экенсиңер. Ушу Кураныңардын баардыгы Чубак ажыга кабыл болуп, ошонун жаткан жери жайлуу болуп, Алла рахмат кылсын, бейиште болсун. Ушу ажынын айылындагына, элине, журтуна рахмат. Ушунун туугандарына, айрыкча бөлөлөрүнө, мына ушул жерде уюштуруп аткандарга мен абадан ыраазы болуп атам. Мынудакай тойду менин жашым 62ге келди. Биринчи жолу көрүп атам, урматтуу кыргызстандыктар. Бар болгула дагы, аман болгула. Мына бүгүнкү сайып берип аткан байгелердин баардыгы өзү да таза болуп атат. Мен мына жакта өзүм калыс катары ушу үстүндө туруп көрүп атам. Анан ушу Таластын элинин атынан силерге бар болгула, аман болгула, түштүктөр ушундай той силерден кетпесин, эч убакта жамандык болбосун, каптап аткан кара тумоодан тышкары болгула. Бар болгула, аман болгула. Мынауга ушул уюштуруучу Нургал таксырдын атынан 2000 сом сизге. Калык деген палбан. Жалал Абад, Сузак. Абдыкалык палбандар мына кече жакында өзү мурадан келди. Палбандарга ынсап берип, ажыгы барып атышат чота булар. Абдыкалык. Өзбекстанга барып машина таштап келген палбан ушул. Тай экен мынакей. Абдыкалык палбан тай. Абдыкалык эки ооз салам берет ажекабызга. Ассаламу алейкум. Урматтуу туугандар, сиздер. Ушу улак ажекабызга кылган инсандар Рахмат, Абдыкалык палбан. Кайсылар Абдыкалык? Жалал Абад, Жалал Абад деген ат. Мынакей Жалал Абад деген ат. Ноокаттан келген ат экен өзү. Кличкасы Жалал Абад. Жогору айда, жогору, жогору. Келип калышты. Берди, берди сага. Давай, давай, чыгыңдай. Алып бер мына. Алып бер. Абдыкадыр палбандын небереси Азбек палбан. Азбек. Тартасыңбы? Өзүң тарта берейин. Чык. Чык, алып кет. Айда. Шашпа. Bismillah. Alo, bismillah. Аттар качпачы. Э, качтыңlar. Каччы. Кача салбай. Bismillah. Чыгар челегизге, төр, төр, төр. 10 000 сом экен. 10 000 сом. Азбек. Ассаламу алейкум. Ошо чогуу ажыбыздын улагы жакшы өтүп атат. Ушу кылган ихсандары кабыл болсун. Алхамдулиллах роббил аламин. Iyyaка na'budu va iyyaka nasta'in. Rabbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar. Azamat мынакей. Азбек. Мынагу 10 000 сом. Мынагу 5000 рубль үстүнө. Москвадан келген Расул деген коногубуздун атынан, Мургалдын чээни Расулдун атынан 5000 рубль. Кол чабып коюңуздар, мына Азизбек балбан. Ат кимдики? Ат кимдики? Айда карай. Азизбек, ат кайсыл ат? Азамат. Азамат, Саламаттан Азаматтын аты. Анасынын кайнеси? Азамат болуп кеттиң. Легендарлуу Бекбай акебиздин баласы Мамеке, эки ооз. Ассалому алейкум, эл журт. Мына мезгилдери келип, ажыбыздын аштары берилип турат. Эми жүрөктө кичине мындагы сырт айтып кетейин. Бир мезгилдер болуп, Бишкекте булак чаап аттык эле, генералдын аттарын чапчу элек. Ажакам өзү чакырып, жетинчи этажда жашайт экен. Ошол жерде эки бала булак чаап, аэропортто чаап калдык эле. Ушу чакыртыптыр да, жетинчи этажга алып чыгып, өзүнүн душуна түшүрүп, ушундай акыбалда сасып кетти. Ажакамдын үйлөрү. Ошо күлкүлөр эстен кетпейт, жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торку болсун, эл журтубуз тынч болсун. Ушу балдар маракет көрүп атты. Ушу кылган эксендери кабыл болсун, заманыбыз тынч болсун, жаткан жери жайлуу болсун атабыздын. Өмүр. Мамека, Нургалдын атынан 5000. Аллаху акбар. Ошол жерде токтой берчи, болду эми. Э, калыссыңбы, чүнөсөң алдыраак. Маме? Сен отуруп тартып алсаң, тынчыраак туруп тургула яны. Бербейбиз деген жокпуз, сурап коелу. Мына, соруңар болсоңбу? Yanına gel. Ayek, өзүң кара. Бул кийинчи да бар. А мурун алташта да биринчи. Айырмасы кайсы? Жөндөр. Ала бер. Тай экен мынакей. Мына. Бул каласы менен аласыз. Аз айткыла. Номер. Ассаламу алейкум, жамаат. Ажакамга каршы Максат балбан баласы. Максат балбан баласы. Молодец. Мурункусу? Кел, колонканы тосуп алгылачы. Колонканы. Колонканы ачыңдарчы. Мына азыр печенеден. Тай экен. 18. Кел. Туугандар, мына Чубак ажынын тою өтө жакшы өтүп атат. Честный болуп атат. Ушундай тойлор көп болсун. Ушундай Чубак ажындай аалымдар көп болсун Кыргызстанда. Амин. Рахмат, мына бошоттуңар. Карагулжадан келген меймандар бар экен. Кыялдын атыбы? Кыял палбан. А, өзүң Кыял. А сенин аты, өзүңүн атыңбы? Өзүмүн атым, а. Мынакей, кол чаап коюңуздар. Карагулжадан келген палбандар, аман болуңуздар. Рахмат сиздерге келген. Молодцы. Азыр мына ортодон келген Малик балбандан бир катар сурап кетели. Ортодо Малик балбан, ортодо абал кандай болуп атат? Ошондон бир аз сүйлөп кетсең. Абал жакшы, Кудайга шүгүр. Мына жип көп болуп атат. Жипке байланды. Коркпогон адамдар жипке байлап атат. Жипке байлап кетти, жалыман байлап кетти. Демек, улак таза болбой жатат ошондо. Таза болбой атат. Адамдарда эме түгөн. Рахманжандан Дарманкулов Калыбек таксырдын атынан 5000 сом экен, Малик. Рахмат. Малик балбан. Сен даңгал чүлейби. Ассаламу алейкум. Кыргыз элим. Ушу Чубак ажы Келсин, өзү келсин. Жаркын элесине арналып берип аткан улак мына. Туугандар, жиби жок, теби жок. Жакшы таза чабайлычы. Жок дегенде ушу Чубак ажынын улагында таза чабайлычы, туугандар. Уят. Байлык болбойт бул сорун. Туугандар, таза чапкылачы, сураныч силерден. Болду. Азыркы эсеп эмес. Азыркы чыгып түшкөн улак эсеп эмеспи? Хорошо. Ассалому алейкум, туугандар. Улак зор, чылбыр тиеги жок чапкыла, палбандар. Бул палбандардын мээнетин арам кылып атасыңар жипке салып. Ушу Чубак ажынын жаркын элесине арнап ушу төлөлөрү ушу улак берип атат. Ушунча палбандын башын бириктирип. Ушу палбандардын дубасы тийсин. Омин, Аллах. Рахмат, палбан. Мына жерде бийлерге айтып. Бул көтөрдү, булар байлады, кийин кой берди булар. Жиби жогуна бергиле. Ал байлады, кийин кой берди. Ана байлаган турбайсыз. Мына уяткар койсоңуз, айтып айтып. Мен байлап атман. Жип деле жок ака, менде эч кандай. Биз жөн эле тартып алдык, булар байлап болду. Ошо келген эсеп эмес деген, эсеп эмес. Руслан байлаган эмес, Руслан. Болду, мына эсеп эмес деди, эсеп эмес, болду. Чүдөгүлө. Болду. Болду, айда. Эсеп, болду. Мына калса. Жерден биз алдык, булар байлады. Майли, бак. Жүгөн жоготкондар келип алып алгыла жүгөнү. Кумку менен аласыңар. Жок, хорошо. Салыстар айткан болсо, жок коебуз. Жалындан байлап жатат. Жөн эле бергиле. Жөн каякта берет ака? Өзүм акелерим. Значит, мурда буян байлаган да бирөөнү. Сен бирөөгө эмнени кылсаң, ошону көрөсүң бирөөдөн. Кел, кел, турула. Мына келдир муну. Чечет. Разы болуп кел. Боле, сорунун алдын учудан ар жака. Кылды учуда боле. Жок, жокторго эсеп болду. Кел. Ha, болду. Чык. Тай. Руслан палван. Правданы. Мен алышым керек. Руслан, экөөбүз калат айтып койгон. Рахмат, ушу акабыз жакшы ниет кылып улак берип атат ушу. Акабыз да. Ушу ушунча адам кабыл неме тапа кылып атат, ушунча кабыл болсун, ушунча. Рахмат ушу акабызга эми, тойлор боло берсин. Молодец, мынакей. Таза чаап аткан палвандардын бири ушул бола. Кимдер эми, туугандар, айткан хавас кыласың бу баланын чапканын көрсөң. Чык. Мына тынчтык болбой. Ассалому алейкум. Ушу ажекебиз бүгүн балалар үчүн эксан кылып, Куран окутуп атат экен. Бүгүнкү исаны кабыл болсун. Ушунча калган каяктан ата ушу калгандар келди. Калганына ийгилик кылам ака. Жайы жаннатта болсун. Таза чапкылачы аке, болотуңа тапсың. Аллах. Ал экен мына. Барбыдан тынчтык палван. Палван эмне насип кылган болсо, ошо чыгат. Пешене. Машина. Машина. Мына бәріңе жол алғансың, машина дейсің. Төө минсеңер болбайбы? Төө, мынакей, кол чаап коюңуздар. Башыдан Тынчтык Палван Азамат мынакей. 13, мына ушул баладай таза чапкылачы. Кичине. Молодец. Молодец. Бар будан мынакей Тынчтык Палван, Тынчтык. Haydi Azamat мынакей. Барпынын палваны Тынчтык Палван. Жолдоштуңбу? Жолдошам бирөөнүкүн байлап кеткен да, ошон үчүн байлап кетти. Жок, мурда байлагансың да. Мен ошону айтып. Жоктоп койгула. Кел, жолдош. Байлабайт бул бала, байлабайт. Байлабайт бул бала. Жо, жо. Каракулжадан келип, азыркы бала мен жаппамы мени уруп согуп алып атат ака. Мына Мунулар менен кеччи. Судьялар көрүп турат. Мен атымы мингизген атым мынан мен казда салган улагы уруп атып алып койду ака. Мына муну менен чеч. Мына судьялар көрүп турат. Мен жүгөрүп бердим. Аны чечпей. Мен Каракулжадан келдим. Мондай баспырлап келип алып ала бербесин, досум. Сен байтан бери жүрөсүң. Мен уруп атып алып койдум, мен салган улагымды. Өтүшкө үчүн мери келип отуруп алдым. Ошондой болгон үчүн мери келип отуруп. Ооба, сен мен көрүп турам. Азыр меники Сузактан, Карамарттан келген Жолдош Палван. Каралжадан жалгыз келип чыгып атам. Молодец. Онда Каралжадан жалгыз келдим. Эй, Жолдош. Жүгөндөн бербесин. Жок, кой, көз сүйлө, кой экен. Ассаламу алейкум, туугандар. Куш келипсиңер, ушу жалаат бергесиңер. Ушу меймандар аман болсун. Мен салдым эле да, уруп атып алып койду. Ажыбыздар жаткан жери жайлуу болсун. Рахмат. Молодец, биздин Каракулжадан келген палван, э. Мейманды сыйлап карап тургула палвандар кичине. Ассаламу алейкум. Кыргыз элим. Ушундай чубак ажыдай алымдуу кишилерибиз көп болсун. Улак таза өтүп атат. Бирок азыркы таза уруп атып алып кой, жалап аткандар мындай кылбагыла. Камчыбек Ташиевдин улагына келип дагы бир тай $100 салганда уруп атып алгансыңар. Мен Рамазан деп палван укаман. Мына да дагы кылдыңар төөдө. Каракулжага барып чаба турган болгон палвандар. Ранги кылып эркекче кылып чабайлы. Алла ыраазы болсун чубак ажыга. Амин, Аллаху акбар. Рахмат. Рахмат. Мен этме. Жүгөндү алып келгилечи, ким жүгөн таап алды? Келет, азыр жүгөн, азыр келет. Ha, жүгөн эр токум ошол жакта, ошол жакта. Ha, эр токум менен жок. Сал. Байтамага түшүп калат аны алмаш. Ким жүгөн таап алды? Ошону жоготуп бересиң, мага эле берип койгун. Жүгөндү алып келип бергилечи, кимде жүгөн? Айбек, кач. Айбек. Палванды чыгарып эле, палванды бер. Колдо берме. Так, мынакей. Оң жактан алчы. Нарага буруп алың, э. Оң колуна алчы. Оң жактан ал, оң. Оң кол, сол кол, ала берсе. Машина! Ланос! Машина алды келчи. Машина нече алды? Сирели машина. Палвандар, мындай да. Палван адам тартип болуш керек. Алуудан. 20 000 сом турат эки машина. 25 000 сомдук сирели машина чыгат. 20 000би? 20 000. Азаматсыз сорун кут болсун. Өзүңөр 2 сом көтөрүп келген жоксуңар менде. Ассаламу алейкум. Таңғы жол, қош келіпсіңер. Эй, видео тартып. Улак жакшы болду. Ушундай таза чабала берсин. Базарбаевичтан Нургашка деген атым бар. Базарбаевичтан Нургашка деген атым бар. Я Азамат. Сорну бала. Айылды паланы бу. Нарага бар. Качпагары нары. Кач. Авар айтат, мына авар. Кача. Колонканы ачып аласыз, колонканы. Колонканы. Абдыкалык палбан, мына экинчи маараси. Ey! Ey! Erkeli geldi. Ey! Erkeli. Ey, erkeli. Автомобиль Nexia мынакей. Абдыкалык палбан. Экинчи сорун Абдыкалык эмчи. Жалал-Абад, Сузак, Чолок Терек. Ey, erkeli. Нургалдын беш адамдык жээни Имаш мырзанын атынан сайылды ушул автомашина мынакей. Имаш мырзага дагы Алла ыраазы болсун. Абдыкалык. Ассаламу алейкум, туугандар. Кош келипсиздер. Ушу баягы ушу кылган ихсандар баардыгы ушу чоң ажыбыз, устазыбызга кабыл болсун. Сооптор кылган ихсандар ушу устазыбызга тийсин. Ушу эмне дейбиз эми? Келген меймандар. Ушу эч качан жаманды көрбөгүлө, кылган баскан кадамыңар Аллах жолунда болсун. Амин. Аллаху акбар. Абдыкалык палбан. Рустам ажынын аты менен. Рустам ажынын Америка деген аты менен кандай? Атын берген. Бүгүн эки жолу көтөрдү. Экөөнү тең байлап кетти шолан жалынан. Айбек. Разы болалы. Аллаху акбар. Мен башка ишим жок бака. Көл. Каштыры жөн тургула балдар, жөн тургула, жөн тургула, жөн тургула. Нургазыга секин. Ватан секин, мега чы, мега, мега. Мука бекач. Ал. Эй. Бол. Ким? Алматыга кетпей туруңчу. Сейдана, келдиңби? Кетпей туруңчу. Э, мынаке. Жасалуу кыргыз үй, Муку палбан мынаке. Муку, эки орус. Ассаламу алейкум, туугандар. Алыс жакындан келген журт калайык. Мындай улак кам болот да. 10 жылда бир нерсе кам болот. Бардык улак чаап жүрөбүз. Шу улак бергендер 10 000. 100 жылда бир барат десең. Майли, ажакам сөзүм албасын. 100 жылда, 10 жылда. Эй, шу улак бергендер не ниетсе ниеттерине жетсин, а? Шу ажакабыздын жайган жаткан жайлары жайлуу болсун, а? Акыры абат болсун. Аллаху акбар. Кыргыз үйдө айканан алачылар. Калмады экен. Берилдиби? Сейдали, Сейдали. Мен келе калганга чу дегиле буяка. Сейдали. Калмады экен берилди. Калмады экен. Сейдали, Сейдали Алайдан келген меймандар, алайлыктардын атынан Сейдали, Аллаху акбар. Келгендерге атай жок деп атат Сейдали. А? Амин. Аллаху акбар. Болду, калганыңар чу дегенен болду. Айда. Таңдан чаа бергиле, эркекче мындай чылбыр жогу. Өлүм калсаң да сорун десе бир жолу. Э, мага элиге чыкты, мен мага окшогондо көтүрүп көтөрө албаган керек болсо баары. Эркекче чапкыла даңгал. Чылбыры жок, шакеги жок эле. Жалда кулак туруп кеттиң азыр нерсеге. Келип алып, бетиңди тандай кылып кыргызып алып. Азыр. Ака. Разы болуп. Ажындан жаткан жери жанаттан. Кана омин. Ушу өткөрүп аткан көкөлөр менен чоң рахмат. Силер ам ушул ажынын урмат сыйына жеткиле. Ушинтип келип аткан жамаатка ам рахмат. Ушу ажынын жаткан жери жаннаттан болсун. А? Омин, тынччылык, аманчылык берсин. Рахмат. Кимдики? Аргенби? Арген. Тартасыңбы? Чык. Тартып тур мына. Алла деп. Пешене эми. Пешенесине. Ооба. Бүгүн сага ачкан жок, эч ким ачпайт. $100 мынакей. Аргендики $100. Кош бергиле. Кош бергиле. $100 үстүнө 5000 сом. Арген. Ассалому алейкум. Дагы бир жолу коноктор. Сиздерге Алла ыраазы болсун. Омин, ошо канча талбанын дуалары төз тийсин ушу. Чоң ажыбыз жаткан жерлер жайлуу болуп, топурактар толкун болуп, чоң ажыдагы алымдарыбыз келе берсин. Алла, рахмат. Черный бриллиант ичинде? Ичинде, ичинде. Обменге кайда ичинде? Черный бриллиант деген ат экен астындагы. Ала бука чаткал бар. Ала букадан, Чаткалдан келген конок, келиңиздер. Аппаратураны ушул жерге келип коюлушу бер жагы 40 миң, 50 миң акча болот. Ошону үчүн бизден Замир деген инибиз, Алланын ыраазычылыгын ушул жигит көтөрүп берип атат. Ушул жигитке бир дуа кылып коюңуздар, таксырлар. Амин. Ушу талды булактык тапсырма, Алла ыраазы болсун. Аллах Таала небере чебересине ушу чоң ажыдай алымдар чыксын. Аллах Таала ушу негсанган болсо ажырларын берип, дайым жакшы күндөрдө, жакшы тойлордо күлүп жайнап жүрсүн, Аллах Таала насип болсун. Алхамдулиллахи роббил аламин. Рахматка. Урматтуу жамаат, асыр намаз болгон. Кач тур, кач тур. Кач тур. Өт, сүйлөшүңүз. Кач тур. Кумат алдаак сүйлөш менен. Жок тур. Мынакей Кымбат палван. Экинчи сооруну мынакей. Эй, нары, эй. Пешенем буяга. Тай экен мынакей, кол чабып коюңуздар. Кымбат палван тай. Машинадан алып аласыңар. Мына жакшы тынч аманна өткөзсүн. Зор болот атына. Рахмат ушу болельщиктин көрүүчүлөргө ушунча элдерин кызыктырып, мындай эле биринчи жолу да окшойт. Орталардан тынч өткөзсүн, амин. Рахмат. Ат кайсыл ат? Темирбек анат карамат. А, Темирбектин аты экен. Кушбаков Темирбектин көк аты экен. Куту. Акмандык Шуңкар машинага келип кой. Ажы. Карим ажы. Карим келип кой. Кач, кач тур, кач. Кач тур. Карим, сюда. Акалар, уят мына меймандарды узатып алалы, чыгай туруңlar. Амин. Эй, жараткан Алла, ушул уюштуруучуларга күч кубат, ушул базар коргоонун, Жалал Абадтын ушул чыган белдүү жигиттери, ушул жакшы нерсени уюштурдуңуздар. Алла субхана таала ыраазы болсун кылган бүгүнкү ихсандарыңыздарды. Ушул кимде ким канча сом салым кошкон болсо, баардыгына Алла ыраазы болсун. Элибизде ушундай той болсун, жакшылык болсун. Мен ушул жерде турган кыргыз эли баарыңыздардан суранам. Бүгүн улак кандай болсо дагы жакшы болду дейли. Жаман болсо дагы жакшы болду, башка болсо дагы жакшы болду. Биз бири-бирибиздин бул Биздин, рахматуллах алейхи, бул Чубак ажы агабыздын тою болуп атат. Жаман нерсе айтпаңыздар, суранам. Жакшы той, сонун болуп атат, высший уровень де. Баардыгыбызга Аллах Таала ушундай той өткөргөнгө мүмкүнчүлүк берсин, амин. Аллаху акбар. Рахмат. Рахмат, Алла ыраазы болсун, жаным таксыр. Куш келипсиз. Болду, айтып. Ака, Куршоптон алтын акалык кара тапама. Азыр, азыр, азыр. Кайсы сен Манаста? Манас. Колонканы алып кошпоңларчы, колонканы алдым. Жакшылар, отуруп алгылачы, угулбай атат. Колонканы алып. Качып жок, э? Э, Нургазы, Нургазы. Бери карап тургулачы. Не башың ооруп? Атты буруп алыңыз, атты буруп алыңыз. Манас балбан. Кел, жакка өтүгөн Манас. Бай сөзүн чыгасың же. Мына акасына жол берип атат. Э, колонканы тоспоңларчы, сураныч. Отургулачы. Колонканы. Бай. Мына номер 1. Умрага чорбага. Өзгөндөн легендарлуу палваныбыз Манас Ниязов, кол чабыңыздар, азамат. Байыш Ниязов. Азамат. Байыш, жаш гана тилек айтып калың. Ассаламу алейкум. Туугандар. Мына аябай той болуп атат. Ушундай тойлор Кыргызстаныбызда көп болсун, тынчтык болсун. Ушул той тынч аман, эсен аман таза өтсүн. Ар ким палвандар үйүнө эсен аман жетип алсын. Ушундай тойлор көп болсун. Амин. Ушу уюштурган жигиттерге баарына Алла ыраазы болсун. Ушундай тынчтык болсун. Мынаке. Байыш. Мынаке, кол чабып коюңуздар. Бул Байыш палван. Манас. Мынаке, Манас таштады, акасына жол берди, Байыш тартты шарикте. Мынаке, умрага жолдомо. Мына ата энени жакшылап ыраазы кылып коесуң. Манас, Алла ыраазы болсун, укам. Ат Куршоптон Алтын досумун аты, Алтын досумун Обама деген аты менен кыстады мынаке. Азамат. Алтынга болуп кеттиң. Болду, досум, болду, болду. Кол чабып коюңуздар, мынакей. Манас Ниязов, умрага жолдомо. Азамат. Мынакей. Таза мээнет менен. Азамат, мынакей. Кол чабып коюңуздар. Манас Ниязов. Так, Жаңыш ака, эми мындай кылабыз. Биринчиден ушу Чубак ажыбыздын жаткан жери жайлуу болсун, дайым топурагы топурак болуп жайлуу болсун. Уулунан урмат, кыздары кыз, уулдары урматтуу, кыздары кызматтуу болсун. Ушунча элдин башын бириктирип, чогултуп ушу уюштурган элдерге чоң рахмат, ыраазычылык билдиресиң. Мынакей, Жаныш акабыз, Манас ушундай улууну сыйлаган жигит. Таштарын Манас таштады. Байыш шарикти тартты. Пешенесиге мына умрага жолдомо. Дагы сөз берсек, акасын сыйлап мына Жаныш акабызга сөз берип атат. Рахмат, Манас. Алла ыраазы болсун, укам. Ишиңде ийгилик болсун, ака. Эми өзүң эки болсун, өзүң эки болсун. Амин. Ушу той аябай жакшы өтүп атат, ушундай той ар бирибизге насип кылсын. Ушу ажы, чубак ажыбыздай балдар, Чубак ажыбыздай акабыз ар бирибизге насип кылсын. Биздин балдарыбыздан ушу ажы акабыздай болсун. Ушу мен дагы ниет кылып койдум эле Чубак деп. Ушу менин балам дагы ушу ажыкадай болсунчу. Амин. Молодец, укам, молодец. Мынакей. Манас Ниязов, Жаныш Ниязов, Байыш Ниязов, көрдүңбү формалары бешиликтин балдарындай болуп. Жаныш биз ам кийгенбиз да убакыта шудан. Алла ыраазы болсун, молодец. Манас, Байыш, рахмат силерге. Ыраазы болсун, рахмат чоң. Чат калгандан келген конокторду сыйлоо болуп жатат. Аракет кыл эми. Машинага жеткирип аласың, машинага жүктөп. Коюңуздар, Үзгөндөн келди. Достукта дайым ушул ортодо ойногон балам ушул мынакей. Айбек Темирбаевка мынакей Нургала ийгилик болсун акам, а? Рахмат. Мынакей келе бер, келе бер, келе бер полбан. Кимде келе атат? Машинага алып кел, машинага келбесе сен эмес. Машинага жүктөп аласың, болбосо эсе эмес. Машинага алып кел, машинага келмейинче эсе эмес. Машинага келмейин эсе эмес. Көк Алмадан келген даанышман. Бишкектен келген Көк Алмалык даанышман. Жайлуу болсун. Мен ушу калган. Рахмат. Мына бүгүнкү күндө көп аксакалдар, баягы китепти азыраак окугандар улак макүрү чаппаш керек дейт. Диндин чокусунан чыккан Чубак ажынын мына арбагы ыраазы болсун. Шуларды Чубак ажынын арбагын ыраазы кылалы, элден паталал деген жерде бөлөлөрү бар экен. Мен булардын дилинде тааныбайм, 92 мен өтө жакшы билем. Ошон үчүн мына алыс жууктан келген туугандар анча мынча капа болбой ыраазы болуп, улак ушунчалык болот. Өзгөндө бир ушундай улак болгон, бирок мындан азыраак Самахов деген, Жыргал деген улак болгон. Мына бул Кыргызстанда биринчи болуп мындай көп эл, элдин ыраазычылыгы, нааразы болгон адам жок. Бардык сорун алгандар, көргөндөр дагы ыраазы. 5000 рубль менен жок деп атат. Ошого ыраазы болгула. Рустам. Шуна бере. Мынакей. Колоттук балдардын атынан мына 5000 рубль. Рустам. Эй, Рустам. Убара болбогула, машинага келип чыкмайынча келбегиле. Кел салат болду. Руслан. Ал мына. Руслан. Руслан не? Руслан. Мээнет бардыгы кылып, ким мээнет кылбайт атукам, э? Бардыгы мээнет кылып атат. Кел машинага чыкпасаң эмне кылалы? Келбесең келбей. Руслан аласыңбы? Э? Алма. Алма, болду. Всё, Нургал бербей, болду. Сюда. Бердик. Берди, жоктоду. Жоктоп койдук, жоктоп койдук. Болду, жоктоду, берди. Эй, жоктоп койдук. Машинага чыкпаса эсе эмес. Машинага чыкпаса эсе эмес, эй. Болду, Нургазы. Болду, алып кел арака. Болду. Эсеп, алып кел. Болду, эсеп, болду. Токтоп калганыбыз. Болду. Эсеп. Болду мынакей, эсеп. Эсеп экен, эсеп дейт, болду. Эсеп болуп сатып алган улакты. Я заман, мынакей. Кайсы палван? Нурсейит, Көк-Алмалыкпы? Нурсейит, бери бар. Өмин, эй, келгиле. Мына Көк-Алмадан Нурсейит палван. Алтын кор бир машина. Жангеттик Артурдун аты менен экен мына. Нурсейит. Эме болуп алсын, э? Балдар, палвандар, билегинде күчү барга кан бергиле. Эми өзүңөр айтмакчы, кулак баягы болсо, Алла Таалам кабыл кылсын. Анан бөлөлөрүнө биринчиден рахмат, ушундай элдери чакырып оюн уюштуруп берип атат. Рахмат, ден соолукта болгула. Мынакей. Мынакей. Урматтуу аксакалдар, урматтуу жаштар, баарыңарга рахмат келгениңерге. Мына жерде бий болуп, ушул жерде бийлеген балдарга рахмат. Ана ушул жерге бир атасын коюп, конактык бир жигит бар экен. Стадиондо өткөн деп атат. Жакшы, Сагын деген жигит экен. Ошо келсе, ошого бир дуа кылалычы. Шер дайыма ушу бүтүн өрөөндүн жакшылыктарды шерге жакшылык болсун. Амин. Анан бийлерге, жердеги бийлеп, жашы, карысыбы, баарыңарга, эң баш болуп Нургазы башында турган бийлерге бир жакшы дуа кылалы. Амин. Урматтуу агай туугандар, мына ушул балдар менин бөлөлөрүм. Мына жетим болуп жетинип, элге ушунчалык даяр атат. Ушул балдарга жакшы дуа кылалы. Амин. Ана жерге кызмат кылып, жерге соорлоп келип, чай берген, тулар баш болгон жигиттерге, кызмат кылгандарга жакшы дуа кылалы. Амин. Анан жерде биздин МВД милицияларыбыз, биздин жерде жабы айыл өкмөттүн сотрудниктерине, баарына бир жакшы дуа кылалы. Урматтуу агай туугандар, кетип атканда жакшынакай болуп, тартип менен тынч аман үйүңөргө жетип алышыңарга биз тилектешпиз. Анча мынча бизден кемчилдик кетсе, анча мынча бир неме болуп калса, бизди кечирип койгула. Кудай кааласа, биз дагы ушу Нургал баш болуп, мына Нургал деген жигитти ушу баш болуп, биз силердин кызматыңардабыз. Ошондуктан оматтыңарды берсин, кызыкчыл болбосун, эли журтубуз тынч болсун, кыргыз элибиз өнүгүп, ушу дайыма жашылык үстүндө жүрөлү. Амин. Нурсейит, Нурсейит, эки ооз каала тилек айтабыз, сен менен бүтүрөбүз. Айттыңбы? Мынакей. 2107 автоунаасы, ошондой эле Алтын кыр көгөрмөдөн Нурсейит балбанга. Алтын алдындагы аты Шаңгеттик Артур деген палвандын аты экен. Сатактап сөзүңөр, кайра-кайра реклама кылдырып калдыңар. Ошондой болот эле өзүчө. Келиңиздер анамса. Ажака, жакшы дуа кылып бүтүрөлү. Ажака, кыска дуа кылып бүтүрөбүз. Урматтуу элим, баарыңыздар келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Узактан келгендерге Аллахым мээримин төгүп, сапарларын байсалдуу кылсын. Эхсан бергендердин Аллахым эхсанын кабыл кылсын. Эмне максат менен кылганын Аллах Таала өзү билип турат. Аллахым өзү колдоп, Аллахым өзү жардам берип, Аллахым өзү салымын кошкон болсун. Өтүп кеткен ата апасынын, бөлөсүнүн арбагын ыраазы кылып жаткан, сагын баштаган бир туугандары менен элдин алдында дайыма элге кызмат кылып, эмгеги менен элге жагып, ата апасына даңк алып келип жүрө берсин. Аалымыбыздын арбагын урматтаган элибизге Аллахым өзү ыраазы болуп, аалымыбыз дайыма ыраазы болуп, арбагы ыраазы болуп, Аллахтын алдында ушундай кыргыздан чыган булакчылар, аалымдар адилеттүүлүктү сүйүп, чындыкты сүйүп, ата бабаларыбыз калтырган мирасты дайыма өз эрежеси менен чапкан булакчыларыбыз чыга берсин. Сорун сайгандерге Аллахым тапкан дүйнөлөрүнө өзү ыраазы болуп, берекесин кошо берсин. Кызмат кылгандарга Аллахым элибизге кызмат кылып жүрүшкө дайыма узун өмүр, чексиз бакыт, кең пейил берген болсун. Бирахматке я архамар рахимин. Ассаламу алейкум. Ажака. Рахмат, эми келген коноктор, Кудайым бейден алыс кылып, үйүңүздөргө аман эсен жетип алыңыздар. Аллах Таала сиздер менен биздерди жакшы күндөрдө жолукканды насип этсин. Дагы бир жолу куш келипсиздер. Ассаламу алейкум, рахматуллаху баракату. Рахмат. Ушул ажакабыздын жаткан жери жайлуу болсун. Аллаху акбар. Бүттү. Рахмат силерге. Болду, мына ушул эле. Хусейн, ат минатымы? Хусейн, ат минатымы? Туугандар, баардык сорундар чындык болду. Чындык болгон болсо, омин. Баардыгы насип болгон болсун алганы. Омин. Эсен аман жетип алгыла. Болду эми. Бу жерде Куран жеринде эч нерсе жок. Болду эми, болду. Өзгөнүн алдына бала келген. Ажын арасында. Жок, Мына, кадырман көрүүчүлөр, мына ошентип бүгүнкү улак дагы өз соңуна чыкты. Биз менен ар дайым чогуу отуруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.